Мен өзүмө Аллах тааланы Аллах тааламан сурагам ушундай мага күч бер деп. Аллах таалам мен тилектерим орундады. Мен өзүмө ишенич толчумун. Ушу дутарыма Кудайга чексиз шүгүрчүлүктөр болсун биринчиден. Жана эң башкысы мен өзүм личный тренерим Хаким Махмудов. Махмудовго терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Мени кичинекей кезден баштап чоңойту өстүрүп ушу даражага жетип жаткан ошол агайым десем болот. Андан кийин ата энеме терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Кандай нерселер болбосун баарына түшүнүп мени ушу даражага жеткизип атат. Жана өзүм менен чогуу эмгектенип жүргөн жигиттерге жана Карачалаков Улук, Эркинбаев Азат жана Арсен Эралиев деген агайларым бар болгон үчүн мен ушунчалык Аллахыма чексиз шүгүрчүлүктөр келтиргим келет. Баарыңыздарга чоң рахмат, кыргыз элим колдогонуңуздар үчүн чоң рахмат. Мен силерди сүйөм баарыңарды. Алхамдулилла. Ушу аябай узак жол болду. Эки жолу финал, акыркы финал мындай кичине басым болду өзүң үчүн. Албетте. Мен үчүн оңой болгон жок. Эми узак жол жүрдүм. Эки жолу экинчи болуп калдым. Мына мунусунда Аллахым буйруп чемпион болуп отурам. Буга чексиз шүгүрчүлүктөр келтирмекчимин. Аллах тааламга башка эчтеке дей албайм. Аллахка чексиз шүгүр. Кимге чыгасың биринчи? Албетте ата энеме. Атама. Чоң рахмат айтам. Рахмат. Давайте за вопрос задавайте, я по крыске отвечу. Я приведу. Да. Мен азыр эле айтып өткөндөй буга көп жол жүрдүм. Эки жолу дүйнө чемпионатынан экинчи болдум. Үчүнчүсүндө мен ушинтип чемпион болуп отурам. Аллахка чексиз шүгүрчүлүктөрдү келтирмекмин. Жана мени кимде колдоп ким мен артыман күйүп аткан болсо аларга терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Чоң рахмат. Болду. Каково было настроение в команде вчера после победы от школы и какова мотивация вам добавила сегодня? Ак жол чемпион болгондон кийин мен абдан күч дем алдым. Мага башкача сезимдер тартуулады. Мен дагы ушундай чемпион болуп Кыргызстан жерлегин желбиретсем экен деп ушундай жүрөгүмө от жалындады. Мына ушинтип тилегиме жетип отурам. Чоң рахмат.